Туугандар, жалпыңыздарга дагы бир ирет ассалому алейкум. Биз буга чейинки видеобузда мына ушул Mercedes Benz E 124 кузовдогу автоунаа менен токтотконбуз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Каналга катталып коюңуздар, коңгурочону басып коюңуздар. Мына ушул машинадан баштайынчы. Так, серый түстө, полный инибиз өзү жасап чыгыптыр. Бамперлерди коюп, так, щеткалары бар экен, бамперде да противотуманка менен черепах, диска видке келтирип коюптур да, бирок астында юбкалары менен мындай квадратный бампер коюптур и выхлоп полный жасалыптыр, туугандар. Үстүндө люк бар экен. Охо, бул жагында память сиденья бар, электросиденья. Так, мондай деревянный вставкаларынан бери полный жасап чыгыптыр, панорамный люк. 93 3.2 объем экен, туугандар. 93 жылы чыгарылган. 3.2 111 мотор, туугандар. Караңыздарчы. Муну канча сурап атасың, дос? Я. Муну канча сурап атасың эми? 500, жарым миллион сом. Телефон номерди айтып койгун. WhatsApp номерди берейин. WhatsApp номерди, э? 705 705 850 28 80. 28 80. Ошондо бул российский номер болуп калдыбы же Казакстанбы? Казакстан номери экен, туугандар. WhatsAppка байланышка чыгып көрүңүздөр. Бишкекте болот, да? Казакстанда. Казакстанда болот экен. Жакшы, чалып көрөсүздөр, туугандар. Так, эми бул жерде мындай российский машиналерди тартып көргөзөбүз. Мында уже БМВларды көрүп атат. Российский унаалар, туугандар. Туугандар, баштадык. Шепти тааныгандар барбы? Бактыке. Биякты карап коюң. Комментарий жазып коюңуздар, тааныгандар. Так, улантабыз, туугандар. Кезекте российский автоунаалар. Бул жерден Бактыкеге жолугуп калып, шептерге бир аз сүйлөшүп отуруп калдык. Супу жеп. Мына ушул Приорадан баштайлычы. Чыгарылган жылы 2013 экен. 1.6 объем, 280 миң сом, 0500 менен 12 15 82. Так, Нива Урбан андан кийин. 01 Бишкекский учет. Бул жаңылар окшойт. Противотуманкасы бар экен. Так, 21 21 2022 экен жылы. Пробеги 22 миң экен, механика дейт. Телефон номерин да көргөзбөптүр. Макул, көргөзбөсө. Машина боюнча көргөзө берели. Үстүндө эки рейлинг бар. Серый түстө, боз түстө, туугандар. Мына Жигулилерди бир чекеден тартайлычы. Мына караңыздарчы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Канча койдуңуз машинаны? 2011 экен, туугандар. 0555 818 660. Канча койдуңуз? Каза эмесми? Казайын эмессизби? Таптаза экен, мотор жактары полный. Газ бар экен дагы. Газ дагы бар экен. Так. Баллондору дагы жакшы экен. 2107. Состояниясы жакшы экен бирок, э. Андан кийин дагы бир Жигули. Мына жактары эмне болуп калган? Так, 220 миң коюлуптур, 2009 2105 экен бул. 0707 73 23 37. Ну, эмне айланып турат? Глобус айланып турат го. Көрүнүп атабы? Так. Машина сатылды. Канчага кетти? Я. 155ке кетти. Сатылып кетти. А, ким, сиз саттыңызбы? А, жакшы. 155 миңге сатылыптыр, туугандар. Жашыл. Жакшы. Мынакей, сатылып атат, алынып атат. Көрө бересиздер. Жүргүз, брат, жүргүз, көрөйлү. Салам алейкум. Алейкум, кандайсыздар? Кандай болуп атат базар? Жакшы элеби? Опа! Кандайсыз? Жакшы, жакшы. Сатылып атабы машиналар? Так, 2107. 2009 экен, 270 миң сом, 0559 80 71 20. Буда да бир нерсе айланып турат. Так, жакшы, чалып көрөсүздөр. А бул Жигули уже сатылды. Айдап чыгып кетти. Кетти анасы сана. Так. 03 Баткенский. Канча койдуңар? Колго тийиш 250, тарс эле айтып коеюн. Колго тийиш 250, номерди айт. 0773 773 87 87 73 73 32. 32. Инжектор. 1.6 инжектор дейт, туугандар. 2008. 2008 экен жылы. Ички салонун көрүнүшү. Так, жакшы. Жакшы, карап көрө бересиздер. Достор, туугандар, видеонун жүрүшүндө мен Москва шаарынан, Россия аймагынан көрүп аткан мекендештерге бир жакшы документ жасаган инибизди сунуштап өтөйүн. Буюрса, перевод, паспорт, ОМС, ДМС, регистрация жана башка юридический жана керектүү документтерди ушул инибиздин кызматынан пайдалансаңыздар болот. Документтин баардык түрүн жасайт. Андыктан бул жакта телефон номер коюп коебуз. Чалып байланышып, WhatsApp аркылуу кандай документ керек болсо сурасаңыздар, буюрса, өздөрүнүн кызматы боюнча айтат. Мындан бир шоханы көрүп калдым. Мынаусы неме бул? Краскабы же наклейкабы бул? Эмне бул? А, бул атайы ушундай турбайбы, э? А. 552 55 менен 20 28 19, 350 миң сом. Авитода отчету бар дейт. Ассаламу алейкум. Сиденьясы жумшак, э? Подлокотник бар. Сураныч менен тартпаңыз да. Болду. Канчага берейин деп атасыз? Оштон, Жалал Абадтан сурады, ойлогон баага келбеди. Биринчи базар окшойт, а сиздики? Ооба, ишиңизге ийгилик, сизди дайыма көрөбүз. Все, болду, рахмат. Алла разы болсун. Пепельницасы, кыскасы. Машина жакшы экен. Ошто, Жалал Абадта сураптыр, бербептир. Эми Бишкекти да көрөйүн деп алып келиптир. Жакшы. Андан кийин дагы бирөө турат. 2107. Күмүш түстө. Сатылдыбы? Так, 17 2010 экен. 230 миң сом, 0997 05 11 05. Канча болот эми? Канча болот баасы? 220. 220 миң сом болот экен. Болду. Мына машина сатылып атат окшойт. Карап көрүңүздөр, туугандар. Жакшы, базар өтө кызып атат. Мына жакта дагы соода болуп атат. Бул машинени көрүп атат. Дагы каерде? Дагы каерде соода болуп атат? Оң мына жакта көрүп атат. Мына 01 дагы кирип калыптыр. 250 миң сом экен, 0505 менен 80 93 95. 75 жылы чыгарылган 2101, туугандар. Мында состояниясы жакшы экен. Так. Жакшы, туугандар. Ушундай российский автоунаалар боюнча көрдүңүздөр. Мына жерде эле бир 20га чукул эле машина турат. Уже калганы сатылып атыптыр, туугандар. Сен алса, өзү менен бирге болуңуздар. Эми мына жакта азыркы ох, популярный болуп аткан корейский автоунааларга келип жеттик, туугандар. Каналга подписаться болуп коюңуздар, коңгуроочону басып коюңуздар. Мына ушул жерден сиздерге баштап көргөзөбүз.